бекназаров матраимов Фатазов президент өзүнүн дарегине айтылған дооматтарга жооп берді. президент садыр жапаров бул ирет кабар агенттигине берген маегинде кемпир абад ишине байланыштуу камактагы саясатчылардын биринин кайрылуусуна жана өлкөдө митинг жасоо аракети тууралуу айткандардын билдирүүлөрүнө жооп берді. саламатсызбы садыр нуркожоевич саламатчылык кечээ соц тармакта камактагы саясатчы азимбек бекназаровдун сизге жолдогон кайрылуусу чыкты анда ток этерин айтканда рамазан айында бири бирибизди кечиришели кемпир абад иши боюнча камакта жаткандарды чыгарыңыз деген ой айтылыптыр бул кайрылуу боюнча кабарыңыз бардыр кечиришели ит жыгылыш бололу деген кайрылууларын мен да окудум бирок мен анын тагдырын мен чечпейм сот менен прокурор чечет бекназаровду колунан жетелеп барып түрмөгө мен салган жокмун да аңыраңдап шаңыраңдаган бойдон барып өзү кирип кетти өзү эле эмес канчалаган жаштарды кошо сүйрөп кирип кетти алардын убалына калды келип аткан кемпир абадты кетип атат деп сакалдуу башы менен жалпы элди адаштырганга аракет кылды биз кемпир абадтын элүү пайызына ээ болдук да азыр өзбекстан тараптан үч биз тараптан үч кишиден болуп теңме тең башкарып олтурабыз түбөлүк теңме тең болот буга чейин бир километр жакындай албайт элек унгар тоо гавасай айылдарынын ичинде талаш жерлердин баары биз тарапка өттү анан бекназаровка дагы эмне керек жөн гана өзүнүн арам оюн жеке кызыкчылыгын ишке ашырайын деген ыплас максатын төбөдө кудай деле көрүп турат да илгерки заманын өткөн бас сенин ордуң түрмөдө деп алып барып киргизип койду го деп ойлойм болбосо биз чечкен чек ара маселеси боюнча бизге медаль берсе жарашат эле тарых өзү баа берет бул маселеге Мұндан бир нече күн мурун азимбек Назаровтың аға улай эле қырмалғандардың башқаларының туғандары акцияға чығып, қамақтағыларды қойау бербесеңер орозо айы бүткенді митингтерге чығауыз деген білдіру жасашты орозо айы бүтсі өлкө митингтерден құчағында қалбайбы. митингдерден коркпойбуз жеке кызыкчылыктарын ишке ашырыш үчүн митингге чыккандарды көрүп качып же жашынып олтуруп алчу мен эмесмин эгер мен мамлекетти тоноп жакындарымды майлуу жерге коюп мамлекеттик кризистин сазына батырып атсам корксом болот эле тескерисинче команда менен күнү түнү дебей кара жаныбызды карч уруп иштеп жатабыз кекиртегинен сазга баткан мамлекетти эми араң саздан сууруп чыктык бажы салык системасындагы уурулукту жоюп бюджетти дээрлик үч эсеге жакын көтөрдүк болбосо азыркыдай өнүгүүнү бул жака коелу эки миң жыйырманчы жылы эле чет жактардан кредит алып эмгек акы менен пенсия пособияларды жаап калган акыбалга келип калбадык беле же эс тутумубуз ушунча кыскабы эгер мурдагыдай уурдап эле жашаган заманыбыз жакшы экен деп митингге чыккандар болсо башынан сылап олтурбайбыз жооп катуу болот анткени наше дело правые элдин көпчүлүк бөлүгү аларды колдобойт бизди колдойт көпчүлүккө баш ийиш керек митингдерге чыгабыз деген мындай билдирүүлөрдөн кийин соц тармакта буларды айтылуу райым матраимов каржылап жатат деген пикирлер көп айтылды бул боюнча сизде маалымат барбы райым матраимов өз кезегинде кылмыш чөйрөсү менен байланышта болгону айтылып келет райым матраимов каржылап атат деген маалымат туура эмес го дейм бизде андай маалымат жок мен райым матраимовду бир эмес эки жолу кабыл алгам биринчисине мыйзамдагы уруу көлбаев экөөнү кабыл алгам ал жолугушууда камчыбек кыдыршаевич да болгон ошондо көлбаевка катуу эскерткен эски заманыңарды унуткула элди бизнесмендерди тонобогула криминалдар бири бириңерди өлтүрбөгүлө саясатчылардын инвесторлордун бир тал чачы түшпөсүн мындан ары тынч кыргыз республикасынын мыйзамдары менен жашагыла деп тилекке каршы элди тоноосу токтободу базарларда майда чүйдө бизнестерге чейин үлүшкө олтуруп алыптыр кээ бир бизнесмендердин мүлктөрүн тартып алган фактылар аныкталды экинчисинде раим матраимовдун өзүн кабыл алып эки миллиард төлөдүң элдарадада соода борборуң он батириң жана башка оокаттарың мамлекетке өттү эми мындан ары тынч өз оокатыңды кыл криминалдарга аралашпа алар менен дос болбо деп айткам тилекке каршы байланышын үзбөптүр да атайын кызматы аны криминалдар менен байланышкан иштерин таап чыгышты мурда эми өз эрки менен эки миллиард төлөгөндөн кийин деп канча мүлкү бар экенин андан ары казган эмес бул жолу башкаларга каттап койгон мүлктөрүнүн баарын таап чыгышты мамлекеттин пайдасына өткөрүп жатышат депутат шайлообек атазов президент кабыл албайт деген нааразычылыгын билдирди бул боюнча пикириңиз мен депутаттарды эле эмес элдин баарын кабыл алып жүрөм аксы окуясынан баштап апрель июнь октябрь оқияларында жабыр тартқандарды, ак көксақалдарды көк алдым баарына мамиле жасайм Ескертем. анан еле менің эскертүүмө көңүл бурушпаса өздөрүнөн көрішсін. убактыңызды бөліп, суроолорубузга ашық жооп бергениңиз үшін сізге разычылық білдірем. рахмат иштериңерге ийгилик қалайым Майектешкен кабар куманын башкы директоры медербек шерматалиев Бұлақ қавар kg